Жомарт Нооруз майрамы элдердин маанайы кандай экен, кеттик, биргеликте текшерип көрөлү. Маанайлар кандай? Кандай өзгөчөлүктөр? Эми кандай десем, жылдык эме чыгаруу, эс алуу болуу, өзгөчө эс алуу да, башка күнү убакыт болбойт чыкса. Мен үчүн бүгүнкү майрам эң сонун өттү да, себеби мен бүгүн өзүмдүн курбуларым менен эртеден кечке чогуумун, эч кандай модулду ойлобойсуң, сессияны ойлобой, сонун жыргап жүрөбүз. Майрамында кандай өтүп атат, кандай өзгөчөлүктөр менен өтүп атат? Негизи жакшы эле өтүп атат. Кандай өзгөчөлүк? Өзгөчөлүгү? Жылдагынан. Өзгөчөлүгү, биз эми келдик. Майрам сиздер үчүн кандай деңгээлде өтүп атат? Жакшы, жакшы. Ушул Нооруз майрам эл журтубузга жакшылыкты, токчулукту, молчулукту алып келсин, жаштарыбыз өнө өсө берсин, өркүндөй берсин, ошо жакшылыктар болсун. Майрамыңар менен! Бүгүнкү маанай сиздер үчүн кандай деңгээлде өтүп жатат? Жакшы, таза, аябай жакшы өттү. Тынч болсун, аман болсун, Кыргызстаныбыз өнүгүп өсө берсин, балдарым. Ушу силерге окшогон кадрлар өсө берсин. Эми Кудайым токчулук болсун, жакшы күндөр болсун. Нооруз майрамыбыз ушинтип шаңдуу өтө берсин, балдарым. Жакшы.